Урматтуу Ош жана Жалал Абад областынын тургундары, эгер сиз үйүңүздү мына ушундай кооз кылып, травертин жасаткыңыздар келсе, ушул экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Болгону үйүңүздөрдү көрсөтөсүздөр, материалдар, лесалар баардыгы өзүбүздөн, туугандар. Андыктан экрандагы номерлерге байланышып, өзүңүздүн үйүңүздүн сыртын ушундай кооз кылып жасатканга сизде толук мүмкүнчүлүк бар. Андыктан байланышыңыздар. Байтубудан десеңиздер, дагы арзандатуулар болот, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 21-май 2023-жыл, Өзгөн мал базарына келип, туугандар. Буюрса, мал базардан саан уйларды, кунажындарды, ургачы торпокторду тартып көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, колдоо иретинде баарыңыздар бирден лайктан басып коюңуздар, туугандар. Андан кийин коңгурочону, каналга катталганды дагы унутпаңыздар. Биз бир катар торпоктордон баштап маалыматын берип кете беребиз, туугандар. Видеонун аягына чейин чогуу болуп туруңуздар. Мына ушул жерде кичинекей торпоктон чоң торпокко чейин торпоктун баардык түрү бар. Азыр секеден сурай берели. Торпоктор канчадан болуп атат, укам? 22ден кем бар. 22 миңден кеми бар ургач торпоктор, экөө тең ургач экен. Торпок канча экен, тууган? 25. 25 000 сом ургачы. Торпоктор канчадан болуп атат экен? Экөө 30, мыналар 25тен. Мына эки чоңу 30дан, аркылары 25тен. Ургач торпоктор булар дагы. Мына аркасынан деле көрүнүп турат, экөө чоң, бирөө кичинекей, 2 күндүк эле торпок окшойт. Кайсы бири? Кайсы? Канчага кетти? 25 800. Ургачыбы? Эркек. Эркекпи? 25 800 кетти. Торпоктор канчадан болду? 25. 25тен. Ургачылар экен. Сизге канча, ака? 30. 30 000 сом. Ургач торпок, а? Ургач экен. 30 000 сом кеми бар. Мына чоңу канча экен? Мына чоң торпок, ака? Канча экен мынасы? 40? 40 000 сом дейт. Торпоктор канчадан болду, атаба? Бирөөнүкү? Канча берип атат, ака? Канча бердиңиз? 32,5. 32,5 берип атат экен. 34 дейт. 34кө алып атат. Анан 33кө берем дегенде. Жакшы. Кандай? Жок, адырыңызды билиң, бирок элдин үстүнө канча кошуп сураган. Бере берчи. 2000 сом. Бере берчи. Канча жаш? 35. 35ке алып атат экен. Жок, кой, койчу. Азыр 1000 сом жок кылам, муну көрчү. 34,5, 34,5 бериптир. Баа болуп кеткен. Ака, 500 сомду көрө туруп адам эмессиз го сиз. Тоголок билсин, санасын жагынан бере бериң ошо. Жарылып калды. Алсаң ал. Алсаң башкасы. Мен сени алып чыгып калдым. Казанда алдырасың. 35ке ал дептир да. Бул канча экен, канча? 35 ала бересиң. 35 миң. Нан. Нан 35 миңге бербей атабыз дейт. Кашка. А сиз соо кылып атасыз? Мен тартпай бирок. Соода кылыптыр. 35ке бербей атат. Акыры көрөлү торпоктордон. Ассалому алейкум. Кашка канча экен, ака, торпок? 35. Ургачы. Канча сурады? 30 сурап атат. 30 сурап атат дейт. Ана сау, эмне эмне болду? Торпоктор тебет окшойт, а? Канча экен бул ургач торпок? Канча экен? А? 33? Катуураак айтсаң? Билбейм. Билбейсиңби? Билбейм дейт го, жаш бала экен да. Ассалому алейкум. Канча болду? 35тен. 35тен үчөө тең. Үчөө тең 35 000 сомдон кеми бар дейт. Мына кашка кунажын канча экен, ака? 60 000 сом. Кайсыны багып атасыздар, ака? Канча бердиңиз? Же берип атабы, акам? 32. Мынагабы? 32 берип атабы? 32 000 сом берип атат мына. 40 атасыз. 40 дедим дейт. Жетелешке сурап атам. Жетелешке сурап атам. 60 кыз. Канча? Сен кийичине. Сенчи 60. 60 сурап атат. Бабыл таткен. Бунун ажым канча экен аба? Мына ажымбы? 45 кем бар. 45 кем бар. Сурап атышабы? Сурады. Бербедиңиз. Жакшы, соодаңыз берсин. Көрө берели. Мына чоңун ажын көрөлүчү. Мунун ажын канча экен? 65. 65? 65 миң сом. Сындыгына ажын экен чоң. Көрө берели. Канчадан берип атасыз? 105 миң бердим. Экөөнө. 105 миң бериптир. 105ке бербейм. Кошосуз дейт. Акырын ол жактан семиздеринен коёлу, семиздеринен тартайлы. Канчадан болду ага байрам? Ассалам алейкум. 70. 70. Наркыңыз же эки тең эле? 80. Наркы 80, ал 70. Семиздери. Жерде кайсы багылтат экен? Токол. Канча өтөт экөнү? Канча деп атат, түшүнбөйсүң. 5ке деп эле атат тең, а? Мыягын айтышпа. Мыягы акыркысын айтып. Жок, мен кара, оны дагы пулга сатабыз, мына жаш пул. Канча өтөт? Канча өтөсүздөр токолго? Токолго 74. 74, 74 берсин. Бербей атат. Байтуба. Байтуба деп атат. Наркыга 74 берип экен. Бербей атат. Сы болуп атат. Сан ойларга өтө берели, туугандар. Семиз уйлар негизинен ушундай. Сан уйларды көрөлү эми. Туугандар, симментал молочный породада уй келиптир. 220 миң сом дейт. Чоң уй экен. Топогу эркек экен. Сан уй, туугандар. Азыркы учурда 25 литр сүт берип атат дейт. Саар кеч биригип. Жалпысы бою дагы чоң, чоң уй экен. 25, 220 миң сом кеми бар дейт. Айтылыш баасы. Өтө чоң, жакшы уй экен. Мына таргыл уй 170ке сурап атат дейсиз, а? 71 миң сурап атат. 100 деп атат. 71 миң сурап атат экен. 100 миң деп эле. Таргыл. Турпа ургач эркекпи? Девушка. Девушка. Девушка дейт. Бере бер ушуну. Акырын көрө берели. Мынаны дагы баглап чабы. Канча берип атасың? 94. 94 миң сом бериптим. Торпо ургач экен? Ургач торпо менен. Бербей атат. Мында желини ушундан экен. Саный 120 миң сом кеми бар деп атат экен. Торпо ургач эркекпи? Ургач торпок. Канчанчы торпогу? 6. 6 торпогу дейт, туугандар. Сүтү 6-7 литр сүтү бар дейт. Акчасын канча дедиң? 120 дедиң, 120 миң сом. Уй чоң экен бирок, туугандар. Бою да өзү да чоң уй экен. Жок, азмаз кошум бар. Бир саман башалар. Канчага аласың? 82. 82 миң сом бердим. Биринчи баласы ургачы. Торпо ургач экен. 82 берип бербейт. Канча өтөт экен бул? 110 миң сом. Торпо ургач эркек? Эркек, эме ургач дейт торпогу. Канча торпок ака? Биринчи торпогу. Сүтүчү? 8 литр сүтү бар дейт. 8 литр сүтү бар дейт. Сан уй канча болду аткан? 110. Торпо ургач эркек? Ургачы. Канчанчы торпогу? Экинчи баласы. Экинчи торпогу экен, туугандар мына. Сүтү канча? 10 литр сүтү бар. 10 литр сүтү бар дейт, туугандар. Уй жакшы экен. Уйдун эмеси жакшы сыны. Канча экен уй? 120. 120. Торпогу ургаачы, эркек? Ургаачы. Канчанчы торпогу? Төртүнчү торпогу дейт. Уйду көрүңүздөр. Сүтүчү? Канча бар? Точно билбейсиң. Точно билбейбиз дейт. Салуу канча экен улан? Канча өтүп атасың? 90. Торпогу ургаачы, эркек? Эркек. Канчанчы торпогу? Үчүнчү торпогу. Канча сүтү бар? 5 литр. 5 литр сүтү бар дейт мына. Не этажайсыз иште, ага. Ассаламу алейкум. Канча экен, ага? 105 000. 105 000 деп атасыз. 8 литр бар, үчүнчү торпогу. Үчүнчү торпогу, эркек торпогу менен. Эркек торпогу менен экен, туугандар. Уйду көрүңүздөр. Сүтү канча дедиңиз? 8 литр сүтү бар дейт. Жакшы. Сонун, жакшы уй экен. Сонун экен. Соода кылта турдук коюп. Канча атасыз экен мында? 105 кем бар. 105 кем бар. Баласы эркек. Торпогу эркек экен мына. Канча торпогу экен? Канчанчы торпогу? Үчүнчүсү. Үчүнчү торпогу. Сүтүчү, ага? 7 литр, 8 литр бар. 7-8 литр бар. Тырс турат го мына. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн мал базарынан ургач торпокторду, саан уйларды, кунажындарды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталуу каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.